эч качан конкурс жарыялана элек жатып, бирөөнү сунуштап, ушундай бир былгылыктар деп коет да мындай нерсени. Тааныш туунушун киргизип, бул жерде эмне максат менен чогулуш кылынып атат да. Бул мугалимдерге өтө давление да. Себеби деген никакой давления нет деп айтты. Ал жерде мугалим баары бир коркот да, кийин ушу болезне калбайын, лишний проблема кылбай эле кол коюп коеюнчу. Кийин ушулар вдруг ректор болуп калып, анан мени кийин кысым кылып, же болбосо бир шылтоо издеп, же ушундай мамилем жаман болуп кетпесин деген ойго келет дагы, кол кое берет да, бул каалабаса дагычы. Ошол себептен мындай нерсени кылган туура эмес. Этого конкурс еще боло элек да. Ошо кагазын көрсөм болобу, если законно болсо анда открыто эле көрсөтөңүз, эчтеке болбойт. Жок, ал эми сиз уюштуруп атасыз, сиз жөн эле көрсөтө эле коюңуз, просто это законно или незаконно. Конкурс, по идее, законно конкурс жарыяланышы керек да. Кто против деп кол койдубу? Ошону көрсөм болобу? Конечно, против деген жазуу болсо противке кол коет да. Мен ага каршымын деп кол коет. Саламатсыздар болобу, кыргыз элим. Кыргыз улуттук консерватория боюнча мына видеону чыгарып атам. Конкурс жарыялана элек пока. Ректорлукка конкурс жарыяланыш керек да. Анан ректорду ошо ким конкурстан өтсө, анан ректор шайланышы керек. Эми консерваторияда мугалимдерди чогултуп алып собрание өтүп атат дегенди угуп, ошо собранияда диктофонго жаздырып алган, жөнөтүштү. Ошону деген алып алып мен видеого тартып эле ИО ректордун кабинетине кирип бардым. Собранияны ИО ректор өзү өткөрүптүр. Мы имеем право деди. Кол койдуруп атыптыр. Ал кагазын мага көргөзгөнгө не имею деп көргөзбөй койду да. Ал жерде за деген кол койчу жазуу бар экен, а против деген жазуусу жок экен да. Билбейм эмнеге көргөзбөй койду. Бирок деген конкурс болмоюнча эч качан өзүнүн адамын ректор ушул бала жарайт, жаш бала деп кат жазып президентке мындай нерсе кылган болбойт да. Бул деген консерватория, именно ошол консерваториядагы ИО ректордун же болбосо мугалимдердики эмес да. Консерватория бүт Кыргызстан мамлекетиники да. Айрыкча музыкалык мектеп директору катары мага түзмө-түз тиешелүү да. Себеби мен аяка студент жөнөтөм да. Ал жерде ошо музыкалык мектептерди бүткөн, училищаны бүткөн студенттер, окуучулар барып ошол консерваторияга тапшырат. Биз ошолорду даярдайбыз да. Эч качан конкурс жарыялана элек жатып, бирөөнү сунуштап, ушундай бир былгылыктар деп коет да мындай нерсени. Тааныш туунушун киргизип, бул жерде эмне максат менен чогулуш кылынып атат да. Бул мугалимдерге өтө давление да. Себеби деген никакой давления нет деп айтты. Ал жерде мугалим баары бир коркот да, кийин ушу болезне калбайын, лишний проблема кылбай эле кол коюп коеюнчу. Кийин ушулар вдруг ректор болуп калып, анан мени кийин кысым кылып, же болбосо бир шылтоо издеп, же ушундай мамилем жаман болуп кетпесин деген ойго келет дагы, кол кое берет да, бул каалабаса дагычы. Ошол себептен мындай нерсени кылган туура эмес.